Жеке бир акынды катып багып жүрдүм белем да, өзүм үйрөтүп бир акын баланы. Сенден ашабы деп ойлоп атам да ошону азыр. А, төкмө акынбы? Төкмө акын. Анан? Сага да кебетеси окшош, бирок сенден ашып кетеби деп ойлойм да. Анан өзүм ырдайын деп, сени жеңип коюп уят болуп каламбы деп, анан Кудай. Окуучулап келдим эле. Кана, Мухаммед деген окуучу. Мухаммед. Мухаммед, келчи. Кол чаап коюңуздар, жаш акын, окуучум өзүмдүн. Алыска чуркай турган акындардан экен, кел эми. Акындар ырдап атканда залда кимдер отурду экен деп жарыкты берип койсоңор, көрөлү акынды баштап. Барсыңарбы залдагы канаке баягылардын күйөрмандары? Десем анчейин деле кол чабылбайт, таке байке, кандай болдуң ал жагы? Эй, бале. Иң ушинтип сүйлөп тургула, бүгүн анткени баягылардын концерт майрамы. Андан эсенсиңерби залдагы момундай жалаң шагыраган эркектердин күйөрмандары? Мен үчүн ооба чоң бакыт Жеңишбек менен айтыш деп байкелер залга чакырып алганы. Андан элимен ырдап берейин ээлчип Жеңиш агамды. Устаттар кагып жаткан кез улам күндө такамды. Топкоң ырдап Мухаммед тоту куштай жасанды. Тоготпой тоскоол шамалды тобакын ичин чачалды. Бүгүн дагы чыккан кезим ушул элге ырдап элден алсам деп ооба батамды. Андан алдыңарга калкым агылып ырдап берейин, ынтымакка баарыңды чакырып ырдап берейин. Жеңишбек байкем мыкты акын, жергемде сонун устатым, акындыктан бизге карачың ар дайым берет нускасын. Аны муну көп айтпай айтайын сөздүн кыскасын. Ой, жеке байкем ардагым, анча мынча нерсени терип кетсем болобу, эңип кетсем болобу, калкыбызды маңдайда көрүп кетсем болобу, пистолет экениме карабай Жеңишбектей автоматтай устатым жеңип кетсем болобу, өзүңүздүн эмесе анча мынча жерлерде ойлоп ырдап берейин, калкыбызга жакшылык колдоп ырдап берейин, жакшылардын ушинтип коштоп ырдап берейин, колго комуз тийгенде толго ырдап берейин, баягылар концертин коштоп ырдап берейин. Болбосоң эмин карачы Жеңишбектей устатым, оюнуң ооба ар качан түшүнүп ырдап берейин, билегимден байкеме түлүнү ырдап берейин, ардактуу кыргыз калкыма жүгүрүп ырдап берейин, кызмат кылуу жагынан үңүлүп ырдап берейин. Жеңишбек байкемдин төш туштук калган чачыны таза эле болбой калды дегенде до конца түшүрүп ырдап берейин, ал жагынан эмесе анда көңүл бөлөйүн. Ардактуу Жеңиш устатым, өзүңүздүн айтышы утуп кетсем болобу, качырбай туруп капканга тутуп кетсем болобу. Нушто Жеңишбек устаттан шакирт ашат дейт, бүгүн байкемдин обаң айтышып бүгүн жутуп кетсем болобу. Мына, мына, мына. Молодец. Жүрөгүм эле дүкүлдөйт, бул эмненин белгиси? Баягылар ырдайт дегенден ой кимдердин келбейт келгиси? Жеңишбекке тиш салат ушундай акындан чыккан эр киши. Ой, амансыңарбы агайын, амандашып анайын, буга окшогон концерттин көрүп жүрөм далайын, күйөрмандарды көргөндө ырдабай кантип калайын, ушунчаң элиң келиптир, буларды неге чанайын? Топтолгон элдин кашында толкундап ырдап берели торгойдой болуп жасында, бул турган элдин кашында буйруган ырдың ырдайлы булбулдай болуп жасында, баягылар бали деп баарыңардын жүрөктөн батаңар бизген асылда. Мынакей баарыңар тең келдиңер, бир туугандык белгиңер. 500 сомдон бердиңер. Талыкпаган сахнада талантыбызды көрдүңөр. Азыр бензин кымбат, нан кымбат, бекер эмес, чай кымбат. Арыларда деле кризис деп ойлоп калдым. Алайын десем, бал кымбат, куурам десең, эт кымбат, жуурам десең, ун кымбат. Билдиңер даң оюмду, бизде деле ыр кымбат. Ыр деген мына өмүрдүн болот жемиши, көңүлдүн болот бейиши. Ушинтип кол чаптырганга жарасын кыргыздын мендей жеңиши. Акындын угат турбайбы топтолгон мындай эл ичи. 500 сомго, туугандар, беш элең ыр келет негизи. Уятко, бирок концертти уланталы мейличи. Мына Мухаммеддей акыным мен, шакиртим, мына асылым атайын келип бул жерге тийишип атат. Акырын күүлөп койгон көрүнөт баягылар, тигил жакка алып барып жашыурун. Ой, менин атым Жеңишбек, менден ырдан бүткөн жеңиш көп, ырдан бүткөн жемиш көп. Тең элем деген акынды тез эле коем тегиздеп, сен болсо сары ооз балапан, жаңыдан жүргөн жем издеп. Атың болсо Мухаммед, аны болсо түшүндүм. Жакшы болсоң, балидем, жаман болсоң, үзүлдүм. Ал эми билесиң даң, алтыным, байдын болсо байдын да, кедейдин да кедейдин ырлары болот өзүнчө. Толкундап ырдап жүрө бер моминтип толкуган элдин көзүнчө. Анан эркелеп жаткан учуруң тутуп кетсем болот деп, утуп кетсем болот деп жулкунасың капырай, жутуп кетсем болот деп ойлонуп көрчүң, ардагым. 90 кило билесиң устатыңдын салмагын, анан жутуп алып өзүң, ой, армандан иним калбагын. Урматтап кезек берейин, канаң улантып көрчүң ар жагын. Жеңишбектин баласы бүгүн жеткирип ырдап сайрасын. Баягылар тобуну балли деп ырдап жандасын. Устат, мейли, сизди жутпай эле коеюн, баягылар бөз бекер акыны жок калбасын. Эми анча мынча тамаша, бул акындык кепке жараша тамаша кылып ырдайбыз бүгүнкү келген коноктордун маанайына карата. Эми, ардактуу Жеңиш устатым, но жаныңызда турушкан жаңшаны ырдап чыгышкан, капталыңызда турушкан какылдап ырдап карачы, калкына маанай сунушкан бул байкелеримди карасам, ыр десең унтат турбайбың ичкен ашын ар качан. Бирөөсүң ооба жел кыяк тартып баарыңарды коштойт го, бирөөсү чертип комузун бири ырдың ойнойт го, калгандарын карасам, катыраңырдап коштойт го. Бирок бул байкелеримди карасам, пенсияга чыккан былтыркы чалдаргаң элең окшойт го. Азыр жаштардын деген заманы, жаштардын деген талабы. Бул байке, бул баягылар тобунан айтарым, булар жаштарга орун бошотуп үйүндөн эле жатпайбы. Жаштагылар, жаштар чыгып ырдасын. Булар үйүндөн эле карачы, сахнадан алыс баспайбы. Каарыгандан ырдап не кылат? Кемпирине жакшы көрүнүп, андан көрө неберелерин бакпайбы. Эми ал жагы болдуң, ал жагы айтылсын андан эмесе, кара сөз ырдын каймагы. Бүгүн болсо карачы, баягыларды сүйгөн бир баарыңар ырдап төгөбүз. Жашың менен өзгөчө баарыңар ырдап беребиз. Устатым менен ырдасам, улам ооба төгүлгөн ырларым менен шыр элең. Устатымды сыйлаган жакшылыгым сый эле. Бирок, устат, чын айтсам, ооба, буларды сизди ооба билебиз, бирок мыноолорду тааныбай турам. Ким эле баягылар деп угам. Баягыларда кандай амал бар, баягыларда кандай салам бар, баягыларда кандай кабар бар, баягыларда кандай жакшы бар, баягыларда кандай аян бар, баягыларда кандай баян бар, кимисинде канчаң аян бар? Алардын баарын эмесең, өзүңүз айтып келсеңиз, ырдашайын, көнсөңүз. Баягылар жөнүндө мени менен калкыма дагы түшүнүктүү болсунчу. Баягылардын эмесе жакшылап баяндап айтып берсеңиз. Ардактуу Мухаммед иним, эми туура чыктың, ойлоруң туура карап болжодуң. Мен деле ушул бешөөнөн кантип кутулам деген ойдомун. Ушул агаларыма кошулуп, эң кичүүсү мен болом, жаштыгымды кордодум деп баягыларга тийишип, тамашаң айтып жанданам. Бирок баягылардын чын эле мен таланттарына таң калам. Булар ырдап отурса, булбулдай болуп сайраган. Эми силер тааныйсыңар баарыңар, бирок Мухаммед сурап калган соң, тааныштырайын кайрадан. Мына, Адилет Кожобергенов. Ой, бир кадам жылып койсоң болбойбу? Таекең ырдап аткандан угуп койсоң болбойбу? Бул өзү баягылардын улуусу, бажырайган сулуусу. Таң калып көргөндүн баары эле татарбы дейт улуту. Бирок туура эле божомолдошот, мында татардын бар угуту. Өңү сары, көзү көк, өзгөчө айткан сөзү көп, чийине тарткан аттардай чийки сууга өчү көп. Куудул актер, комузчу, бак дедире тукканда башкача салып добушту. Анан суктанышат, билбеймин эмнесине. Бул сулуулардын дарысы жарабаса да, көп ишке жакшы көрөт баарысы. 50гө чыгып, бул байкуш баягылардын карысы. Эмне бар, билбейм, кочкорго былтыр көчүп кетти. Кочкорго жейт картошка, ун салбайт бизге окшогон досторго. Айтор, шүгүр деймин кудайга, бизге ушул адилетти кошконго. Андан кийин Талант Асаналиев, Суусамырдын баласы. Мына, суйкайып турат, карачы. Мунун турушу да мага окшош, жумушу да мага окшош, улуту да мага окшош, үрпөйгөн чачы болбосо, муруту да мага окшош. Акындыгы дагы бар, айылдын баркын түшүнгөн асылдыгы дагы бар, жанашып кино тасмага жакындыгы дагы бар. Кара балта сокулук, бул тойлордун баарын башкарат. Жуманын ар бир күнүндө 500 доллардан акча алат. Ошончо акча баарысың Оптима банкта сакталат. Бирок таланттын касиети ош экен, акчасынын көлөмүнө мактанбай, бул өнөрүнө мактанат. Айланайын, Такебай, Суусамыр Бишкек көп каттап, өнөр деп жүрөт чалкалап. Ушинтип арабызда жүрө бер, сенин элесиң Ала Тоодой байкалат. Андан кийин Абир Исраилов досубуз. Биздин эркелеткен козубуз. Айрыкча жетим тоо, темир тоону сүрөттөп сүйлөсөң, ачылып калат оозуңуз. Дагы кандай таланттары бар экен, айтайын, кулак тосуңуз. Мунун чала куудулдугу 10%. Урмаң аспап чертчү эле, бүгүн унутуп келип калыптыр, анысы болсоң 3%. Ырчылыгы 95, чопурлугу 100%. Биз сапарга чыгып калганда баарыбыз тең уктайбыз. А бир болсо түнү дагы урулда, күнү дагы урулда, жаратканым шык берип жаралган экен урулда. Бирок шопурдун баары кыйындарды башкарат дейт го чынында. Ушундай бир балабыз, мунун талантынан да караңыз. Ар бирин тааныштырып атканда, келгилең, аябастан алакандарды чабабыз. Андан кийин карасам, маңдайынан таалай тамып кут жанган. Мен ырдап берем дегенде, тигиң аккордеонун кысканган. Талант Сыдыков деген досубуз, ак талаада туулган. Ак талаада туулган, ак булакка жуунган, алмадай кестен батпай калып, балыкчыга куулган. Анан биз болбой атып бакырып, борбордон ырдап жүргүн деп алып келдик чакырып. Коос үндү талантын коймок белек жашырып. Азыр эмгектенип жаткан кез, эстебестин тобунда бакырып ырдап аткан кез, баягылардын коомунда. Бирок эки жака талтайбай, бир жерде жүргөн сонунда. Күбүр күбүр кеп угам, күбүр күбүр кеп угам, калп болсо мунун неги угам? Жеңишбекти кетирип, баягыларга шеп болсом дейт оюнда. Айланайын, талантым, ыйласаңдан өзүң бил, эми ырдасаңдан өзүң бил, тагдырың баягылардын колунда. Таланттан кийин карасам, мына, ардактуу досум Аманым. Жакшы десем көз тиет. Аманым менин жаманым, Ала Тоодой көрүнөт таланттан бүткөн караның, сакадай бою сары алтын, сайраган ыры бар алтын. Дүйнөлүк кинолорду кыргызча сүйлөтүп атса, бар алтын. Куурчак театрында жаштарга жайып канатын, дастанчы, ырчы, комузчу чоңдорго кайтып санатын. Кудай Таалам өнөрдөн Аман досума көп берген, далай далай сөз берген. Аман бизге келсе деп, аябай ырдап берсе деп чакырып калат көп жерден. Анан капталдан дагы көрүнөт, Кудай Таалам Аманга ботонукундай көз берген. 16 жаштан ээрчишип, ошондон бери өнөрүбүздү телчитип, сүйгөнүбүз ыр болду, билгенибиз ыр болду, басып келе жатабыз дал ушинтип бир жолду. Ал эми Мухаммед деген акыным, асылдан өткөн асыл бол, акындан өткөн акын бол, калыктай ырдап дайыма калың элге жакын бол, айтыштан такыр качпаган арыстан болгун, баатыр бол. Өзүң болсо бийиксиң, кыйын акын чыгат деп отурган элге үмүтсүң. Таасын ырда дайыма, көргөндүн баары сүйүшсүн, арыстан акын желди деп артыңан ээрчип жүрүшсүн. Жаратканым колдосун, жүрөктөгүң өнөрүң эч убакта солбосун, гүлдөтүп жүргүн дайыма ушундай отурган элдин ордосун. Ушу кол чапкандардын арасын карасам, улам карап коем чочулап, элдин баарын отурду белетин карап топурап. Так маңдайымды карасам, эмгекчилден айылда менин илимдүү кылып окуткан Асан Кадыр агайым отурат. Айланайын агайым, билимди дагы бердиңиз бизге мына далайын. Элдин баары келиптир ырдап бер деп биз үчүн, мынабың алакан чапкан добуштар, агайым, болсун сиз үчүн. Канчасы сизди көрбөдүм, чачыңыз ак түштү, биз деле бир топ жашка барыппыз, бизден болсо чач түштү. Мындан да жаман болмокпуз, эгерде кылсак башкы ишти. Сизге каалаганым ден соолук, узун болсун өмүрүң, ачылып турсун көңүлүң. Өзүңүзгө айтпаймын арубак сөзүн төгүнүн, чындык менен ыр кылып, көргөнүңүздү дайыма маңдайыңыздан ыр кылып, көңүлүңүздү гүл кылып, жолуккан бойдон жүрөлү. Өзүңүздөй мугалимдердин ар качан да сүйөлү. Ал эми келген меймандар, баягылар баягы, биз баарыңарды сыйлайбыз. Жыргап атсаңар кошулуп, биз да ичибизден жыргайбыз. Азыр силер үчүн буюрсаң 35 ырдың ырдайбыз. Бир эле ыр 3 мүнөт, 35ке көбөйтсөң болуп кетет 100 мүнөт. Бул жерде мыйзам ошондой, 2 сааттан өткөндө шаштырып турат бүттү деп, капталдан баягылар да билдирип турат бүтчү деп. Анда эмесе, туугандар, өнөрү деген ошондой улуулардын мурасы, кылымдарган кылымга жайыла берсин кулачы. Концертибиздин улайлы, келген баарыңарга буюрса Жараткан болсун ыраазы. Кыргыз Республикасынын эл акыны, автомат акын Жеңишбек Жумакадыр. Рахмат. Негизи ушундай ырдайт да.